Саатыбызды башта олдурган чагыбыз жалпы угармандарды бирге болууга чакырабыз. Сиздерге сөз кылгандай эле бүгүн бизде дагы бир кызыктуу инсандар менен кызыктуу маек курган жатабыз. Андыктан катарыбызда болуңуз. 55-77-98 сандарында байланышка чыксаңыз болот жана ошондой эле андан сырткары WhatsApp аркылуу кызыккан суроолоруңуздарды дагы кабыл алабыз. Ал үчүн 507-57-77-98 сандарына билдирүүлөрдү жазып калтырыңыз эгерде байланышка чыга албай жаткан болсоңуз да. Бүгүн бизде коноктор доктормандар Кыргызстанда келечек турак жай кооперативинин түптөгөн ошол 4 жылдан бери ушул тармакта эмгек кылып келе жаткан ушул кооперативдин башчылары деп айтсам болот. Курманалиев Эламан Курманалиевич мырза, келечек Эмилбекович төраганын орун басары жана Абыканов Адлет Баишевич төраганын орун басары бүгүн бизде студиябызда конокто. Кутмандуу күнүңүздөр менен кош келипсиздер. Сиздерди көрүп турганыма кубанычтамын. Саламатсыздарбы? Мен алгач эле сөздү ушул келечек кооперативинин негиздөөчүсү төрагасы болгон Эламан Курманалиевичке сөз бергим келип атат. Саламатсыздарбы? Кош келдиңиздер. Келечек турак жай кооперативинин түптөлүш тарыхы эмне себептен мындай кооперативди түптөп элге бир жардам кылайын дедиңизби же кандай себептер менен ачылган, ушул тууралуу тарыхына кайрылсак. Келиңиз. Кимиңиздер жооп бересиздер же менимче ойлоп атам. Саламатсыздарбы? Не дейбиз? Радио угуучулардын баарын сүйүүчүлөрдүн чырылдоо. Келечек турак жай кооперативинин бул түптөлүшү 2010 кооперативди биз ачканыбыз элге бир жеңилдик болсун деп, жеңилдик шарттар менен мүмкүнчүлүгү бар жоктордун баарына колдон келишинчекти кооперативдин системасы менен иш алып барып, ийгиликтүү иш алып баратабыз десек адашпайбыз. Колдон келишинче да бир жол кызматыбызды кылып атабыз. Ошо. Идея кайдан келип, эмне себептен мындай кооператив кылып ачтыңыз? Башкы максаты? Идея бул баягы квартирадан квартирага өзүбүз жүрүп, баягы квартираны толук акчага алыш кыйын болгонго байланыштуу биз ушундай кооперативдин системасын изучать этип, муну изучать эткенибизде 2 жыл изучать эткенмин. Жеңилдик болот. Алыштар ошол моментте ипотека менен алган кыйын болчу. Проценттер өтө чоң болчу. Ошого жеңилдиктердин кандай альтернативни бар экенин издегенбиз. Анан ошого баягы издеп отуруп, элге жеңилдүү кооперативдин системасы аябай мага жаккан. Азырга чейин идеологиясы жагат, Кудайга шүгүр. Ушул система менен канчалык көпчүлүк адамдарды сүйүндүрдүк. Бул алдын ала бунун баарын көрө албайт экенсиң, бирок баягы план болот да. Теорияда изучать этип карап атканыбызда биз мындай ушунчалык адамдардын үйгө муктаждыгын билбеген экенмин да. Аз эле адам, мен өзүмдүн жумушум кылып, дополнительный эле жумуш кылганбыз, бирок азыркы моментте көпчүлүк адамдарды сүйүндүрүп, ар бир адамга максат коюп, жана келсе бизге келип консультация алып кетсе дагы, бизден үй албаса дагы же очередке турбаса деле, маалыматты алып максат коюуну да, бир адамга максат коюунун кандай десем да, максат коюп кеткенге да бир кандайдыр бир жардам болсун дегенсиз. Кандайдыр бир жардам болсун. Андан жакшы. Бул ачылган 4 жылдын жүзү болуп калды деп атасыздар. Анан 4 жыл аралыгында канча адамдар өзүлөрүнүн ошол максаттарына, ойлоруна, кыялдарына жетти? Канча адамдын көңүл маанайын алдыңар дегендей? Көпчүлүк адамдардын көңүлүн алдык. Маанайлары да Кудайга шүгүр алган адам сүйүнөт. Эми баягы учурдагы кичине кооперативдердин анча-мынча тура эмес иштеген кооперативдердин бир аз залакасы тийгенге байланыштуу элдин ою башкача болуп калды, бирок кооперативдин идеологиясы өтө сонун экенин бул ар бир үй алган адамдар түшүнөт десем болот да. Бизден очередке туруп, кезегин күтүп, кооперативдин структурасы менен туура направленияда иштегендер, булар баягы бизге келип консультация алган адамдардын эмес, бизде очередте турган адамдар да түшүнөт дегеним да. Сиз ошол 4 жылда көптөгөн адамдарды отпайсызбы? Санын айта аласыздар? Мынча адам алды, алар мынча жыл күттү, анан мынча пайыздан баштап төлөм башталган деп. Бул туурасында ким жооп берет?
келиңиз, сиз жооп бересиз. Сиз Замирбек мырза, Айталиев Замирбек Эмилбекович, дал ушул кооперативдин келечек кооперативинин төрагасынын орун басары. Келиңиз, Замирбек мырза. Биринчиден ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу Санжара радиосунун сүйүүчүлөрү. Биринчиден Санжара радиосуна чоң рахмат. Себеп дегенде ушундай жарандар менен, кыргыз журтчулугу менен сүйлөшүүгө түз берип атасыздар. Шарт түз берип аткансыздарга. Таяндан сиздин жана сурооңуз боюнча канча жаран турак жайлуу болду? Так маалымат деп атасыз. Так маалымат айтканда 600дөн ашык жаран турак жайлуу болду. Бул жерде ачык айкын бир цифраны айтыш кыйын. Кандай эмне себептен? Бирок алганын айта алабыз, 600дөн ашык. Кантип айтышка кыйын? Себеп дегенде 600дан ашык жаран турак жайлуу болду. Бунун арасынан ар күн ар кандай окуялар болот да. Бирөөсү бүгүн жабып кетип калат. Алган үйүн, турак жайын акчасын төлөп кетип калат. Бүгүн может бир адам жаап кеткен болсо, 4 адам үйлүү болуп калат. Ошондой бир учур болгондуктан так бир цифраны айтыш бизге дагы азыр мисалы үчүн бир цифраны айта турган болсок балким калп болуп калышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн 600дан ашык жаран турак жайлуу болгон. Себеп муну биздики баягы Кыргызстан боюнча да түштүктө да бар, түндүктө да, кыскасы Кыргызстан боюнча турак жай ала берет бардыгысы эле. Бир эле Бишкектен албайт. Ал жакта мисалы үчүн бирөө бүгүн жаап кетти. Кутулуп чыгып кетти. Балким бирөө бүгүн экөөсү үй алып атат. Ошол себептен. Кутулуп чыгып кетиши мүмкүн деп атпайсызбы? Алар мисалы ошол системасын түшүндүрүп берсеңиз, мисалы канча пайыздан баштап төлөшөт үй алууда, анан ошол бир жылдын ичиндегиде өзүнүн акчасы топтогон каражаты бар болгон болсо, жалпы төлөп чыгып кете берсе болот, төлөп бүткөндөн кийин өзүнүн документин ала алабы толук түрдө, ушул тууралуу айтып берсеңиз. Биринчи кандай алыш боюнча айтып берейин. Андан кийин кандай кантип жаап кетиш боюнча сөз кылып берели. Биринчи турак жай алыш үчүн жарандар эмне кылат? Өзүнүн гана бир тастыктоочу документи, бир гана паспорт менен гана келет. Башка ашыкча документтердин эч кандай кереги жок. Бир гана паспорт менен келет. Тактама, жашаган тууралуу тактама, киреше тууралуу, болбосо залог, ар кандай бир турак жай алыш үчүн документтер керек эмеспи? Ошол нерселердин бизге кереги жок да биздин кооперативде. Паспорт гана болуш керек. Анан ала турган үйдүн баасын дагы өзү чечет. Биз сумманы чектегенбиз 3,5 миллион сомго чейинки үйлөрдү жашаганга шарты бар, документи так үйлөрдү алып бергенге жардам беребиз. Ошол ала турган калган 75%-ын кооператив берет. Кооператив кайсы акчадан берет? Кооператив ошол мүчөлүккө катталган жарандардын топтогон акчасын эсебинен. Ошол менен кезекке турушат, кезек онлайн болот. Ар бир кезекте өзүнүн уюлдук телефонуна тиркеме кылып тиркемелери бар. Ошол жактан көрүп тура берет. Ким канчаны турду, кайсы кимден кийин жүрүп атат да. Онлайн ошол жактан көрүп турат. Кезеги келгенде биз өзүбүз деле сүйүнчүлөп айтабыз, ал жаран өзү деле билет. Уже кимге очередь келди, качан келди. Алгандан кийин биз 10 жылга чейинки мөөнөткө беребиз, баягы биз берүүчү 75%. Ал 10 жылга бергенде 10 жыл сөзсүз түрдө такай иштешиңиз, жашашыңыз керек, же болбосо 10 жыл такай төлөшүңүз керек деген жер жок да, чектөө жок. 10 жылдын арасында балким жаранда акча болуп калса, 3 жылда төлөп койсо болот. Балким алгандан кийин 1 айдан төлөп койсун. Балким 5 жылда төлөп сумманы бөлүп беребиз да, график кылыпчы. Графикте төлөп атканда мисалы айталы, 20 миңден төлөш керек десе 20 миң эле сөзсүз ушуну эле төлө деген да жери жок да. Кааласа 30 төлөсүн. Кааласа 45 миң, 40 миң, 50 миң, 3-7-че төлөп барып туруп, ошол бизден алган карызды гана пайызы жок. Төлөп бүтүп кетти, ошол күнү кутулуп чыгып кете берет. Ага чейин бизде документ баягы алган үйдү залогко коюп коебуз да. Себеп дегенде ал акчанын бардыгы биздин кооперативде иштеп аткан кишилердин акчасы эмес, элдин акчасы, элдин акчасын кайтарып бериш биздин милдет. Ошол акчаны кайтарып бериш максатында нотариустан госрегистрден прямо өзүнүн оформление кылып беребиз, нотариустан залог коюп коет. Ошол кутулган күнү нотариустан өзү залогдон чыгарып алып, документтерин полный алып чыгып кетет. Негизинен ушундай. Айтсаңыз анда мен сөздүн кезегин Абыканов Адилет Байшевич төраганын орун басарына берингиле атат. Сиз айтсаңыз, мына ошол ага айтып атпайбы, бөлүп чыга акчасы канча болсо төлөп бүтүрүп кете берсе болот депчи. Анан азыркы күндө канча адам төлөп документин колуна алып, ачык баягы үйлүү болду? Саламатсыздарбы, Адилет Абыканов төраганын орун басары.
Саламатсызбы радио угармандар. Биз ачылып азыркы күнгө чейин иштегенден баштап 21 адам өзүнө үй алып, кайра ошол бизге төлөнүүчү өзүнүн кооператив термин менен айтканда пайлык төлөмдөрүн толук аткарып, өзүнө документтерин алып кетишкен. Канча убакытта? 4 жыл аралыгында элеби? 4 жылдын аралыгында. Биринчи жылы, конечно, эч ким жапкан болбоду. Эң негизгиси ошо былтыркы 2022 жылдын убагында болду. Мен бул бирден бир себеп ойлойм. Кооперативтердин арасында болгон иш-чаралардын арасынан ошол көбүнчөсүнө да жапканга бир түрткү болду деп ойлойм. Себеби кооперативтерге жеке эле өзүнүн кооператив атты жамыган мекемелердин бардын тең авторитети төмөндөп кетишинен деп ойлойм. Азыркы күндө дагы биз мүмкүнчүлүкөн колдонуп мүчөлөргө кайрылып кетмекмин. Эгерде сиз үй алып уже жашап аткан болсоңуздар, толук төлөйм десеңиздер, биздин эшик ар дайым ачык. Ошол күнү эле документтериңизди алып кеткенге биз шарт түзүп даярдап койгонбуз. Мына ушул сиз айтып атпайсызбы, өзүңүз ошол кооперативтерге айрым бир кооперативтердин аркасынан бир аз кыйынчылык болуп кетти деп, анан мамлекет тарабынан сиздердин кооперативде көзөмөлдөр болобу, кандайдыр келишимдер же болбосо? Бул негизги кооперативдин идеологиясы боюнча дагы кооперативде бул мүчөлөрү өздөрү көзөмөлдөйт. Өзүнүн ревизионный комиссиясы, наблюдательный совет деген орусча айтылганда терминологиясы боюнча ушундай өзүнүн органдар бар. Булар кооперативтерди өздөрү көзөмөлдөй турган идеологиясы боюнча болуш керек. Тилекке каршы бул кооперативдин идеологиясы 2022 жылы апрелден баштап ошол кооперативдин жетекчилери жана биз болуп чогуу юстиция министрлиги менен биргелешикте кооперативдин мыйзамдарына өзгөртүү сунуштарын берип чараларды кылганбыз. Ал жакта ошол мамлекет тараптан дагы бир көзөмөлдөйчү турган мекеме болсо деген суранычтарды жазганбыз. Азыр Кудайга шүгүр коомдук талкуудан иш өтүп, Кудай буйрса ошол январдын аягында жогорку кеңеште дагы бул мыйзам каралат деген бизге сөздөр келип атат. Ошол каралып калган болсо, бул мамлекет тараптан себептерин айта кетсем, себептери кооперативдин арасында чоң финансылар ойноп жатканын себеби болуп атат да. Бирден бир ошол үй алам деген мүчөлөрдүн төлөмдөрү, пайлык төлөмдөрү бул жеке алып кеткенде, орточо санап кеткенде бул чоң акчалардын айланышы болуп атат. Ошол себептен мамлекет тараптан да көзөмөлдөп турса болот деген ойдомун. Жакшы, түшүнүксү. Ардактуу угармандар, жарнамалык негизи экенин эсиңизге салам. 57-77-98 сандарын терим байланышка чыкканга аракет кылыңыз. Келечек кооперативинин өкүлдөрү бүгүн бизде конокто. Мен азыр ойлонуп кеттим да, эмне себептен келечек деп ат койду болду экен деп, келечек кооперативинин негиздөөчүсү деп койсом болот окшойт, агай. Эламан Курбаналиевич, кезек сизге. Эмне себептен келечек деп атадыңыз? Бул бир эле ар бир адам бул жерде компаниянын ачардын алдында келечек деп койгонум, келечек бардык адам сразу эле үй албай атпайбы бизденчи? Бизде очередь менен туруп үй алышып атат да. Ошого баягы келечекке бир кадам деп айтып атканыбыз, кезекке туруп, анан алдыдагы келечекте мындай үй алам деп ар бир адам ниет кылат да. Ошого максаттуу түрдө биз атыбызды дагы ушундай келечек деп койгонбуз да. Келечекке бир кадам депчи. Ошо, Кудайга шүгүр. Жакшы экен. Келиңиз, кошумчалайм деп атасыз. Кошумчалайм. Бул мамлекет тараптан, юридикалык жактан биздин аталышыбыз келечекке бир кадам. Бул келечек деген кыскартылган бренд. Ошондо адамдарга түшүндүрүп коюш керек. Демек, келечекке бир кадам бул эң биринчи өзүңүздүн үйүңүздү, жайыңызды жакшы бир өзүңүз менчиктештирип алсаңыз, андан аркы келечегиңиз жакшы болот деген ойдо камтылган десек болот, турбайбы? Жакшы экен, ардактуу угармандар, алдыдагы убакыттарда байланышка чыгып өзүңүздүн суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Мен мындай суроо бергим келет да. Азыр күтүү мөөнөтү 6 ай, 4 ай деп башка кооперативтерде делечи. Анан мындай караганда бул жанагы пирамида сыяктуу. Баягы үстүнөн кете берет, анан аягы кандай болот деп күмөн санагандар бар да. Силер буга кандай жооп бересиздер? Жакшы суроо бердиңиз. Бул суроого кененирээк жооп бергенге аракет жасайынчы. Азыркы күндө
өлкөбүздө ар кандай кооперативдерди каралоо, пирамида, мошенник, алдамчылар, элди алдагандар деген өтө көп сөздөр болуп атат да. Анан сиздин айткан жанагы сөзүңүздө 4 ай 6 ай деген мөөнөттөр бул кооперативдин иштөө системасына бир аз туура келбей калат да. Мөөнөтүн договорго, келишимге жазып коюшу. Эмне үчүн келишимге жазып коюшу туура келбей калат? Себеп дегенде бул кооперативдин негизи, кооператив деген эмне? Ошол жака басым кылып алалы дагы, анан кийин бул жагы түшүнүктүүрөөк болот да. Кооператив деген бул бир максатты көздөгөн, ошол максатты көздөгөн, бир максатты көздөгөн жарандар. Бир максатты көздөшүп, бир көйгөй, эми азыркы күндө кооператив дегенде турак жай проблемасы да. Ушул максатын чечиш, турак жай маселесин чечиш максатында жыйылган, топтолгон жарандарды түшүндүрөт. Аныктамасы ушундай болуп калат. Кооператив дегенде. Бул жерде мөөнөттү кое албайбыз. Так, эмне үчүн? Биз кайсы күнү, кайсы жарандан канча сом акча түшүшүн алдын ала биле албайбыз да. Биз билебиз, канча жаран үй алган болсо, ошолордон канча акча түшөт. Анда деле точно бир цифраны айтып коюш кыйыныраак болуп калат. Себеп дегенде бир адам көбүрөөк төгүп коет, бир адам азыраак төгүп коет, мисалы. Бир адам 3-4 айдыкын бир ай төгүп, бир эле төгүп салышы мүмкүн. Ошон үчүн мындай гарантийный срок орусча айтканда. Гарантийный срокты бериш бир аз туура эмес болуп калат. Кайсы күнү жаңы адам катталат? Билбейбиз. Ал адам катталса дагы канча сомдукка катталат? Туракчага, ошонун канча пайызын төлөйт. Кезекке тургандан кийин да кезекке келгенче төлөп турчу суммалар бар. Ал кайсы күнү канча сом түшүп калат? Ошондо билбейбиз. Ошол себептен биз келечек турак жай кооперативи гарантийный срокту койгон эмеспиз, келишимге эч кандай жазган эмеспиз. Бардыгы очередь менен онлайн болот. Бана түшүндүргөнбүз да. Азыр деле жумушубузду башында ачылганда ошондой ачылган, ошол боюнча эч кандай өзгөртүү болгон эмес. Биринчи кооператив ачылганда онлайн кезек башталган, азыркы күнгө чейин ошол нерседен алыстай элекпиз. Учурда кандай болуп атат, ар кандай сөздөр таркап атат, азыркыдай срокторду коюп коюшуп, белгиленген бир мөөнөттө үй алып берише албай калып, себеп дегенде ар кандай зычуу болуп кеткен, ал кооперативтерге дагы оорчулук болуп атат да. Акча топтолушу жайлап кетип атат дегендей. Ошол себептер. Ошондон мөөнөт койгонго болбойт. Сиздер айтып атпайсыздар, онлайн режимде ким канчанчы орунда келет атат, канчанчы очередте келет атат, көрүнүп турат депчи. Ошол тууралуу кенен айтсаңыздар, кайсыл сайтта кандай жайгашкан, анан катталыш үчүн сиздерге, мисалы үй алуу үчүн сиздерге катталабыз деп келген жаран эмне документтерди алып келиш керек, анан канча пайызын төлөш керек, ушул тууралуу кененирээк түшүндүрүп бериңиздер. Себеби угармандар үчүн өтө маанилүү болуп турат бул нерсе. Буну туура бир аз убакыт өтүп кетти. Байракта айткан болчук, документация боюнча бир гана паспорт болду. 25%-ын мүчөлүккө катталам деген киши өзү төлөөгө милдеттүү болуп калат. Тийиш. Өзү төлөөгө тийиш болуп калат. Ошол акчасын алып келип төккөндөн кийин эле биз азыр эми интернеттин заманы эмеспи? Ошол уюлдук телефонуна тиркемеси бар, ошол жакка тиркеп беребиз. Ошол жерден өзүнүн кезегин көрүп турат. Алдында ким турат, андан алдында ким турат. Кезек чылганда дагы ар айдын 1-inde 15-inde жылат да. Бизде кезек чылып турат, ар айдын 1-inde. Мисалы үчүн бүгүн бир жаран үй алган болсо, бүгүн эле сразу аны кезектен чыгарып кое албайбыз да. 1-inde 15-inde ушул числолорду күтөбүз. Ошол күнү жылап, жылганда тиги киши дагы кезекте турган киши өзүнүн телефонунан эле үйдө отуруп бизге келип, убарагерчилик, убактын коротуп, акчасын коротуп келишин шарт эмес. Ошол ыңгайлуу болуш үчүн тиркемесине жүктөп бергенбиз да. Ошол жактан эле көрүп, үйдөн көрүп эле кыскасы көрүп беребиз. Онлайн кезекте эле махинация болуп кетет дегенге депилдик барбы? Себеби эсептеппесизби? 15-inde же болбосо бир айды күтөбүз, анан төлөгөндөрдү үйдө жылдырабыз депчи. Ошол жерден да алдын ала акча берип койсом, мен онлайн өйдө жылдырып кое аласыңбы деп сунуштагандар болобу? Туура. Болот. Ар кандай сөздөр болот, ар кандай сөздөр таркап да жатат. Эми анча-мынча кишилердин сөзүнө, адресине сөз тийбесе кечирсинби? Жылдыздарга акча берип коюп атасыңар. Ошол бир акчалуу кишилер алдыга жылып кетет деген жок. Бул онлайн болгондон кийин аны жасаш эч мүмкүнчүлүк жок да. Эмнеге дегенде бир адам 100-чүдө турат. Алдыдагы 199 адамды көрүп турат. Экинчи адам 200-чүдө кезекте турат дейли да. Ал значит алдыдагы 199 адамды көрүп турат. Бирок ошол 199 адам мисалы бардык пайызды акчасы болуп калып төлөп салса, анын кезеги жылыш керек да, негизи же жылбайбы?
андай эмес жок, баардыгы укук бирдей. Акча алуусу эртерээк алып, акчасы азыраагы аркада калып калат деген нерсе андай жок. Жок. Анан бул нерсени дагы тастап айтайын. Баягы кезегин көрүп турганда бир эле адам эмес да кооперативде. Анын ортосунан бирөөдө чыгарып кое турган болсок, мисалы, эмне себептен бул чыгып кетти, кайда кетти деп туруп бизден сурап тактаганга 100% укугу бар. Ал суроолорго кайсы убакта болбосун жумуш убагында келсе, биз отчетубузду ачык айкын так бергенге келечек турак жай кооперативинин жамааты даярбыз. Түшүнүктүү. Программабыз улантабыз, ардактуу угармандар. Келечек кооперативинин мүчөлөрү бүгүн бизде конокто. Да ушул кооперативдин негиздөөчүсү Курманалиев Эламан Курманалиевич жана Айталиев Замирбек Эмилбекович төраганын орун басары жана Абыканов Адилет Байышевич төраганын орун басары. Суроолор болсо калтырыңыз. Келген билдирүүлөрдү дагы окуп дарегине узата кетели. Сиздерге келген суроолор бар экен. Окуй кетели. Саламатсыздарбы, биз дагы келечек кооперативинен үй алганбыз. Эң ишеничтүү, өз иштерине так аткарышат жана айткан мүнөттөрүндө үй алып беришет. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз деп узаткан экен. Атым Канат, Чүй облусунун Сокулук районунан алганбыз дейт. Акыркы саны 99-94 абоненти. Саламатсыздарбы, келечек кооперативи сиздердин укканыбызга абдан кубанычтабыз. Мен дагы ушул компаниядан үй алгам деп, чоң рахмат. Ишиңиздерде дайым ийгиликтер жүрсүн деп бул билдирүүнү 13-12 абоненти жазып калтырган экен. Жарнамалык негизде экен эсиңизге салам. 13:27 программабызды уланта берели. Мен кийинки суроону узаткым келип атат. Сиздер мына ушул келечек кооперативи айтып атпайсызбы, 4 жыл болду депчи, 4 жылдан бери кызмат кылып 600дөн ашык адамдарга үй бердик депчи. Көбүнчө ала турган адамдар сиздерге билинип турат да, кайсыл райондо, кайсыл областта көп алып атат, кайсыл тарап көбүрөөк муктаж келин. Ошолордун ичинде мисалы мигранттар болушу мүмкүн, Россиядан ошо кара терге түшүп иштеп акчасын таап бул жака салып Россиянын гражданини болуп, бирок Кыргызстандан үй алам дегендерге деле бериле береби? Себеби азыр үй алгандардын көбү ошол жактын гражданын алып анан азыркы учурда бизде үй алгандардын бир 60% ошол биздин мигранттар экенин мен жаңылышпайм. Бул мигранттар бирок чет жерде иштеп жүргөн, бирок жараны Кыргызстандан болуп калгандар болот да. Эки жарандуулук болгондорчу? Эки жарандыктар болот. Себеби дегенде бизде Россиянын гражданиндери ала бергенге уруксат, эгерде батир алган болсо. Бул себеби эмнеден? Себеби бизге мыйзамга ылайык чет элдин жараны жер там, то есть жер тилке алганга уруксат берилбейт. Ошол себептен эгерде чет жерден жараны болуп кеткен болсо, анда батир алганга эле уруксат берилет. Ошол биздин батирдин дагы эмеси болбойбу? Мынча квадраттан ашпаган деген андай мыйзам жокпу? Андай мыйзамы жок. Ошол чет элдин жараны ошол батир алганга эле уруксат. Эгерде жер там ала турган болсо, мыйзамга ылайык бул аны өзүнө жеке менчикке өткөзө албайт. Ошондой учурлар болгонбу? Учурлар болгон. Бизде дагы мындай бар да, мүчөлүктү өткөзүү деген системасы бар. Ошол жараны өзү чет элдин жараны болуп калып, бирок үй алганга максат койгон болсо, өзүнүн ошол бир тууган же баласы же ата-энесине мүчөлүктү өткөзүп коюп туруп, алар же биякта Кыргызстандын жараны болгондуктан ошолорго өздөрүнө оформление кылып коюп, туугандарына анан өздөрү төлөп бүткөн учурлар да болот. Түшүнүктүү. Рахмат. Келген кийинки билдирүүнү окулу. Азыр канча убакыттан бери силер Сокулуктан угуп жаттым элет. Кандайсыңар дейт. Келечек компаниясы мен жакын байкем үй алыптыр. Азыр канча убакытта алып берип жатасыңар деген экен. 1064 абоненти. Эми үй алган биздин определенный убактыбыз жок. Себеби деген биздики кезек убакыт менен үй алабыз да. Анан азыркы күндө кезекте канча адам турат? Бир жыл 7 айда үй алып атат. Кезекте 1000ден ашык адам кезекте бар. Кезекте 1000ден ашык адамдар. Ушул суроого толуктоо иретинде бир аз айтып кетейин. Кооператив баягы башында айтып өтпөдүкпү? Бир мөөнөттү айтыш кыйын.
оор келет да. Себеп дегенде баягы айткандай эле акча элдики, элден түшкөн акчага көз каранды болуп калат да. Мисалы үчүн бүгүнгө чейин азыр биздин Келечек Турак Жай кооперативинде 3 айда үй алгандар деле бар. 6 айда үй алгандар бар, 7 айда үй алгандар бар. Азыркы күндө Адилет мырза айткандай баягы 1 жылдан ашыгыраак мөөнөт айтып атпайбызбы? Bunun себеби эмнеде болуп калды? Бул былтыркы 2022 жылдагы болгон биринчиден эле курстун көтөрүлүп кетишине. Курс көтөрүлүп кеткенде баягы кезеги келип калган жарандардагы турак жай алууну убактылуу токтотуп койгон учурлар болуп калды да. Себеп дегенде курстун эсебинен эле турак жайлар өтө кымбаттап кетти баасы. Бизде кезекке турган суммага ал турак жайды ала албай калды. Эле кооперативдерге бир аз ишенбөөчүлүктөр көбөйүп кетти да. Ишенбөөчүлүктөр көбөйүп кеткенден кийин кезекке турган адамдын саны бир аз азайып кетет. Анан сарсана болгон адамдын саны көбөйөт. Башка бир сөз менен айтканда, башка кооперативдерде болгон ызы чуулардын залакасы биздин Келечек Турак Жай кооперативине дагы тийгизбей койгон жок да. Тийгизди. Ошол себептен 1 жылдан азыр өтүп кетип атат. 1,5 жыл, 1 жыл 7 ай. Бул убактылуу бир көрүнүш деп эсептейбиз. Буйруса, бизде азыр деле Кыргызстанда, өлкөбүздө турак жайга муктаж жаран өтө көп. Мамлекетибиз туура аракет жасап атат. Ар кандай жолдорду издеп атышат. Жарандарга жакшылык болсун, жеңилдик болсун деп турак жай маселесин чечишке. Бирок бир учурда мунун баардыгын чечиш кыйын болуп калды өлкөбүзгө дагы. Ага биздин мындай биз иштеп аткандай Келечек Турак Жай кооперативинде таза иштеген кооперативдер чоң салым кошо алат да. Бул дегени Кудай кааласа кооператив бир аз аты жаман аттуу болуп аткан, бул убактылуу көрүнүш деп эсептесек болот. Себеп дегенде муктаждык бар жерде бул менен токтоп калбайт да. Дагы келе турган жарандар буйруса көп. Бул баскычтан дагы бир нерсени бир айтып кетсек туурараак болот. Эми өзүбүз деле көрдүк канча деген кооперативдер ар кандай окуялардан жаман аттуу болушту, ар кандай окуялар болуп кетти. Биз Келечек Турак Жай кооперативи ушул учурда өзүбүздүн ак экенибизди, так экенибизди, таза иштегенибизди көрсөтүп бере алдык. Доказать эте алдык дегендей да. Түшүндүм. Башка кооперативдерден сиздердин эмнеси менен айырмаланат? Сиздер баягы кооперативдерден сөзүңүздү бузуп койдум окшойт. Башка кооперативдерден айырма ар бир кооперативдин максаты ниети бир. Жарандарды турак жайлуу кылыш. Бирок кооперативдин ар биринин өзүнүн жекече өзгөчөлүгү бар. Биз башка кооперативдердин аттарын атабайбыз, айта албайбыз. Аларды биз конкурент катары деле көрбөйбүз, как партнер катары эсептейбиз. Кооперативдердин айырмачылыгы биздики эң биринчи бисмилла дегенде эле ушул онлайн системасы мактанып айта алабыз, бизде бар. Болгон башында эле. Ачылганыбызга дагы азыр 4-жыл болуп атат. 2019-жылы 15 октябрда ачылганбыз. Ал кезде эки эле кооператив болгон бар болчу да. Калган кооперативдердин айырмачылыгы кетип атат да. Тарыхыбыздын узактыгында. Ачылгандан бери онлайн системасын бузган жокпуз. Башка кээ бир кооперативдерге окшоп көп төлөгөн акчалуу калталууларды, капчыктууларды алдыга коюп аларга үй алып берип коюп, калганын аркага жылдырып койгон дагы жерибиз жок. Ушул мындайча айтканда макетибизди бузган жокпуз да. Дагы бир өзгөчөлүктөрүбүз бардык маалыматты YouTube каналыбызга жүктөйбүз. Кезекте турган адамдар онлайн деп эле атпайбызбы? Бул жерде деле элчилик да ар кандай сарсан ойлорго батып кетиши мүмкүн. Да онлайн дегени менен ортодо бир нерсе бар да, бирөөлөргө ортодон үй алып берип койду. Жок, бул мүмкүн эмес. Биз кимде кезек келген болсо, канча кишиге кезек келген болсо, ошону дагы видеого тартып туруп YouTube каналыбызга жүктөйбүз. Аны биздин Келечек Турак Жай кооперативинде кезек күтүп аткан жарандардын баардыгы көрүп турган мүмкүнчүлүк бар. Кезеги келген кишилер алдыда кимдерге уруксат берген, мындай кетип атат деп. Биздин айырмачылыктарыбыз ушундай. Рахмат. Ошол сөзгө дагы токтолуп, азыркы кооператив мыйзамында принциптер жазылган 2-беренеде. Бул жерде мындай кооперативдин ишин демократиялык башталышта башкаруу деген демелер бар. Ошол жана биз айтып кеткенде бул мыйзамда жазылгандыгы да. Кооперативдердин чарбалык ишине мүчөлөрдүн катышуусу, кооперативдин мүчөлөрүнө билим деңгээлин жогорулатышы жетелчил. Кооперативдин ишин жана анын финансылык абалын жөнүндө маалыматты так жана мүчөлөргө жеткизүү деген бул принциптер биз мыйзамда да жазылганда. Ошол принциптерди сактап эле иш алып берип
алып кетип берген болсо кооперативдер бул жарандарга турак жайлуу кылууна чоң салым кошулат деген биз ойдобуз. Негизи эле Кыргызстанда кооператив баягы пайда болгонуна мына сиздер айткандай бир 5-6 жылдын жүзү болду. Бирок башка өнүккөн өлкөлөрдө кооперативди мындай бир мыйзамдын чегинде аларды баягы бардык тарабынан колдоп, мындай бир аларда өнүккөн да биздики Кыргызстанга салыштырмалуу элдин баары ишенимдүү. Бизде тескерисинче ишенбөөчүлүк көп, артылчылык болуп атса, аякта ишеним көбүрөөк болот да башка өлкөлөрдө салыштырмалуу. Анан сиздер ошону атайын тажрыйба алып, ошо башка өлкөлөрдүн кооперативинде бар бир билим тажрыйбаңыздарды өстүрүп, келечеги кандай болот, жыйынтыгы кандай болот, эми мунун саны чексиз да, улана берет. Анан биз ошол сумманы так аткара албай калбайбызбы, айланта албай калбайбызбы, же тескерисинче тескериге кетип калбайбызбы деген бир күмөн силерде деле ой болгондо. Атайын тажрыйба алып ошондой бир баштагансыздарбы? Ооба, албетте. Бул кооперативди ачышта биринчиден максат кооперативдин жетекчилери ошол жактан бир доход көрүп байып кетишпи, же чындыгында эле муктаждыкты чечишпи. Эгерде бир байып кетиш максатында болсо, анда процент менен беришибиз керек болчу. Муктаждыкты чечиш керек болсо, анда пайызы жок документациянын аздыгында болуп атат. Так, эми кооперативдин тарыхы. Кооперативдер бул биздин чет өлкөгө чейининде эле өзүбүздүн Кыргызстаныбызда деле болгон. Эми биз чекесин көрүп калганбыз албетте. Союз убагында эми жашыраак болуп жакшы түшүнгөн эмеспиз, бирок азыр кооперативдин тарыхын касып келсек, мурун эле Кыргызстанда болгон да. Анан бир убактар болуп, союз ыдыргандан кийин кооператив жок болуп кетти. Тажрыйба алмашуу боюнча албетте бул кооперативди ачыш кыйын. Себеп дегенде канча деген жарандардын ишеничин мойнубузга алып атабыз да. Бул кооперативдер азыркы күндө Европа өлкөлөрүндө өтө чоң өнүккөн. Биз буларды издеп чыкканбыз. Биз булар жөнүндө өтө чоң маалыматтар алганбыз, маалыматтар топтогонбуз. Ал жакта кандай экен? Ал жакта өнүккөн өлкөлөрдө, мисалы үчүн биздин Кыргызстанда альтернатива мурда неме кылганда эми аргасынан айтканга туура келет, банк болгон да. Банктан насия алып, болбосо банк кредит алып, ошентип турак жай маселесин чечкен. Өнүккөн өлкөлөрдө турак жай маселесин кооперативдер чечет экен да. Банк эч кандай көз каранды эмес. Кооперативдин иштөө системасын өлкө, ошол кайсы мамлекет болсо, ошол мамлекет жетекчилери катуу көзөмөлгө алат. Ошол көзөмөлдү катуу алган үчүн элде ишеним болгон. Ишеним болгондагы бардыгы турак жай маселесин через кооператив аркылуу чечкен. Азыр деле чечип келет. 18 жашка толгон жаран өнүккөн өлкөдө, Европа, Германия, Франция мамлекеттеринде 18 жашка толгон жаран уже турак жай маселеси аныкы чечилип калат экен да. Ал төлөнгөндөн баштап эле ошол накопление ошол жака кетет экен. Биз дагы ошол нерселерди Кыргызстанга алып келсек, ошондойго жетсек деген чоң үмүттөрүбүз бар буюрса. Рахмат, түшүнүктүү. Бизге келген кат бар, азыр окуй кетели. WhatsApp номерибизге келген билдирүүлөрдү окубасак болот. 507 57 77 98 сандарына чалсаңыз болот, жана ошондой эле WhatsApp номерибизге билдирүүлөрдү жазып калтырыңыз. Саламатсыздарбы, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз дейт. Телефон аркылуу чалынбай жатат деген экен. 0206 абонент. Азыр линияны жаңы бошоттум, байланышам десеңиз, анда келсеңиз болот. 0312 57 77 98 сандары. Жарнамалык негизде экен, эсиңизге салам. Келечек турак жай кооперативинин өкүлдөрү бүгүн биздин студиябызда конокту. Эгерде үй алууга муктаждык жаралып жаткан болсо, кызыккан суроолоруңуз болсо, түз эфир аркылуу азыр кененирээк суроолоруңуздарды берип алганга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эртеден бери төлөмдүн принциптери жөнүндө сөз кылдык, жана андан сырткары башка кооперативдердин айырмачылыктарын айтып бердиңиздер. Ачылган, канча адам үй алган, канча адам кезекте турат. Менимче жакшы эле маалымат алды окшойт. Азыр угарманыбызды кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Мен мындай суроом бар эле. Бул Ихсан деген чыкпадыбы? Ихсандан эле карасам, булардыкы деле Ихсандыкына окшош болот да. Азыр элдер коркуп калды. Ихсанда мен өз көзүм менен көрдүм. Башчылыктар келип ак ордолорун алып үйүн алдыр дегенди мен өз көзүм менен көрдүм. Силердики деле окшош болуп атат. Силердин айырмачылыгы кандай? Ошол айырмачылыгын айтып койсоңуз Ихсандан. Рахмат. Саламатсызбы, радио угарман. Башка кооперативдерден айырмалыгы ошол
сиз айтып кеткен кооперативде убадаланган убакыт бар болчу да, анан сумма төлөнгө жараша алар деген адамдардын эмесин списогун бөлүп койчу. 50% төлөсөң мынча айда аласың, 2 айда аласың деп убадаланбайт еще. Убада. 35%-ын салсаң 4 айда убадаланбайт. Анан 25%-ын салсаң 6 айда убадаланып айтылчу да. Анан бул жерде албетте булар 50%, 35%-тик төлөнгөн адамдарга жетишип үй алып бергенге үлгүрүп атышты. Тилекке каршы ошол 25%-дан көбүл эле жарандарыбыздын биз практика катары айтып бере алабыз. 50%, 35% төлөй турган эле мүмкүнчүлүк жок экен. Ошо 25%га аябай чоң бир масса чогулган. Алар баягы убадаланган нерсени берип атышты, бирок ар жакта 6000-7000 деген адам саны чогулуп калган. Анан аларга убадалангандыктан ошол үй издеп аларга даже үй ээлери менен да сүйлөшүп койгон учурлар болгон да. Ошол себептен баягы сүйлөшүп койгон үйдү да ала албастыктан, анан убадаланган убактысында үй бере албастыктан ошол негативный нерсе чыккандыктан булар ошол баягы сандын көбүнөн өздөрү ишти алып кете албагандыгынан байланыштуу ошол ызычуулар чыкты го дейм да. Ошол бизде сиз 50% саласызбы, 35 саласызбы, 25 саласызбы, кезектин акыркы ордуна турасыздар. То есть сиздин алдыңызда турган адамды сиз эч качан алдыга жылдыра албайсыз. Түшүнүктүү. Угарманыбыз бар, кабыл алып кое берели, мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Биз сизди угуп атабыз, түз эфирдесиз. Үн алгысын абдан чоңойтуп алган экенсиз, ошол себептен. Саламатсызбы? Байланышка чыгып жатканда үн алыңыздын азайтып алыңыз, себеби бизге жаңырып, тоскоолдук жаратып жаткан учуру. Саламатсыздарбы? Санжара радиосу Келечек кооперативи сиздерди күтүүсүздөн радиону угуп калып ыраазычылыгымды билдирейин дедим эле дейт. Үй алдык эле, Кудайга шүгүр жашап жатышат. Мен да кезегимди күтүп жатам. Буюрса сиздерге чоң рахмат. Кыргыз элибизде кызмат кылып, көптөгөн жарандарыбызды үйлүү кылып, сүйүнтүп жүрө бериңиздер, ишиңиздерге ийгилик, көп жетишкендиктер боло берсин деп акыркы саны 52-53 абонентти билдирүү жазып калтырган экен. Көп тааныштарым үй алышты ушул келечектен, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз деген экен. 10-64 абоненти смс билдирүүсүндө. Кийинки мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Атыңыз ким? Камина Мерим. Сиздерге үй алганга возможность берип аткангачы, бирок менде биякта суроом бар эле да. Айтсам ушул келечектен үй алган болчу. Анан башка кооперативдерде проблема болуп калды го, ошон үчүн келечектен да ойлонуп калганбыз да. Анан мындай жокчу коркпой эле жазыла бергиле деп прямо айта аласыңарбы? Азыр акча бар да, просто коркуп эле атабыз. Бирок байкем жашап атат да. Келиңиз. Дал ушул кооперативдин жетекчиси агайга. Саламатсызбы эжеке? Эженин суроосуна бир аз жооп берип коеюн. Бизде баягы башка кооперативтерден өзүңүздөр деле мурун сүйлөп кеткендей, кезек системасы деп айтып атканбыз, акчабызга жараша иш кылабыз да, канча түшкөнгө. Андан тышкары биз азыркы моменттеги кылып аткан жумуштарыбыз, ар бир адам кезекти күтө ала турган болсо келе бергиле деп эле айтабыз да. Биздин жумушубуз ачык айкын. Бирдекени скрывать этип же элдин үмүтүн мурдагы байкеси кандай алган болсо, биз азыркы кадам таштап ким келбесин баарына бирдей калыпта кетип атабыз да. Бул жерде акчасы бар, акчасы жок деген эмес, үмүт бийик турат да бизде. Баягы кезекте дагы баарына акчам көбүрөөк деди эле, укук баарына бирдей иштейбиз. Ошол үчүн адан тышкары дагы келип аткан адамга дагы биз баягы максат коюп келип атат да, анын максатына жеткиргенге колубуздан келишинчекти. Жан бар кармап турам, бирок коркуп атам дегендерге коркпой эле келе берсеңиз болот деп ачык айтабыз. Бул нерседен кантип коркуш керек? Негизи, мисалы үчүн өзүңүз да карап көрүңүз, биздеги ар бир кооперативдердин кандай ситуациясы болбосун, ой пикирлери адамдыкы ар кандай болот экен да. Бирок биз жумушубузду текшерүүлөр болгон, өзүбүз үчүн да текшерүүлөр кылып, мүчөлөрүбүзгө текшерүүлөрдү көрсөткөнбүз. Мына бай кооперативден ондай болсо дагы биз текшерүүлөрдү акча кайка кетти, кайда кетти, канча адамга үй алып бердик, канча адамга акчасын кайтарып бердик дегендердин баарына жооп бергенге дагы 2022-де кылганбыз. 2020
2021 кылганбыз аудитский проверка международный болгон. Андан кийин азыр 2022 дагы аудитский проверкасын кылып атабыз. Бул текшерүүлөрдү көрсөтүп бергенге, биз мүчөлөрүбүзгө көрсөтүп бергенге көрсөтүп беришибиз керек да. Кошумчалайсыз. Ошондо сиздердин түшүнгөнүмө караганда андан сырткары жыл сайын сиздер ошол жыйынтыкты дагы көрсөтүп жалпы элге да отчет бере аласыздар. Биз бул мүчөлөрүбүзгө жыл сайын отчет беребиз. Бул нерседе баягы жаңы жыл эми эле келбедиби? Биз азыркы моментте годовой отчетко даярданып, ошол аудитский проверкаларды кылып атабыз. Бул кылып аткандарыбыз мүчөлөрүбүзгө акча туура эмес жакка кеткен жок. Аны биз өзүбүз эле кылып койсок болот, бирок международный аудитский проверка дегенибиз баягы азыр орун басарларым айтып кеткендей бир жетекчи акчасын бир жакка иштетип коюп, бирөөнүн аманат, бул деген аманат болуш керек да. Ошону биз көрсөтүп бергенге буну международный аудитский проверкалар текшерет, независимо. Түшүнүктүү. Кийинки билдирүү саламатсыздарбы, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз дейт. Кайсыл жерде жайгашкан, телефондоруңарды толук айтып койсоңор барып барлашып кетмекпиз деген экен. Акыркы саны 20-52 абоненти. Биздин кеңсебиз Бишкекте бар, Каракол, Ош региондорунда бар. Эгерде телефон аркылуу байланышам десеңиздер 0703 400 200 номерлерине байланышып биз жөнүндө маалымат алсаңыздар болот. Дагы бир жолу кайталап коюңуз. 0703 400 200. Анан кеңсеге жеке Instagram жана бардык соц тармактарда бар. Ошол жактан дагы YouTube аркылуу дагы биздин ошо үй алып аткандардын, кармандардын айтып кеткен сөздөрүн угуп, ошол жактан да байланышка чыксаңыздар болот. Кыргыз негиз тууган жыл келет да, билесиздер, жалпыңыздар анан баягы туугандарыңыздар, сиздердин жакындарыңыздар биринчи аларга үй алып берип, анан кийинкилери үй алды деп коюймбу? Мен туугандарым очередте тургандар бар азырга чейин. Азыркыга чейин очеред. Бир тууганбы, ким тууган болобу же жакын досум болобу, баарына бирдей иш алып барат. Үмүт бийик да. Кошумча айтылып кеткендей, сиз айткандай тууганчыл келет экенбиз. Бизге дагы келген адамдар көп. Элдин үмүтүн биз төбө эле албайт экенбиз. Жогоруда айтып кеткендей, биздин жетекчибиздин дагы бир туугандары азыркы күнгө чейин дагы кезекте турушат. Саламатсыздарбы, кооператорду алдап жатышат деп кочтабыз. Силер алдап кетпейсиңерби? Кандай максатта акчаң ачтыңар жана эл үчүн ачылды бул компания? Максаты эмнеде дейт? Бул суроого жооп берилген, бирок дагы бир жолу айтпасак болбойт окшойт. Акыркы саны азыр айтамын. Эмне үчүн ачылды дейт? 1999 абонент деп жазыптыр. Кооператив эмне максатта ачылган? Максаты баягы башында айткандай эле бир эле келечек туракчай келечек туракчай кооператив эмес, бага жалпы эле кооперативдердин максаты бир туракчай эле болуш. Жеңил, оңой, документтердин аздыгы, пайыздын жоктугу, ыңгайлуулугу, ошол Кыргызстаныбызда туракчайга муктаж болгон жарандардын муктаждыгын чечүү максатында ачылган. Анан азыр кооперативдер боюнча дагы деле жанагы сөз болуп атат, каралоо мындайча айтканда. Бул бир убактылуу көрүнүш да, баягыда деле айтып кетпедикпи? Бир учурлар келет, эгерде Кудайым жараткан ошого насип кылган болсо, буйруган болсо, ошол күндү көрөрбүз. Бул кооперативдер азыркы күндө Кыргызстан үчүн жаңылык болуп атат да. Эң узак иштегени 4 жыл. Бул эми 4 жашар бала жаңы эле тамтың баскандай эле болуп калат эмеспи? 4 жыл деген бул кыска эле мөөнөт. Бир ушундай убакыттар болот буйруса. Эгерде мамлекет тараптан дагы көзөмөл болсо, жарандарыбыздын түшүнүшү кооператив боюнча маалыматы көбүрөөк болсо, бул кооперативдин өмүрү узак болуш үчүн жарандардын маалыматы так, ачык, айкын, толук болушка көз каранды болуп аткан да. Эгерде жаран туракчайга муктаж болуп келдиби, келгенде эле болду мен үй алам деп эле катталып алыш керек эмес. Келсин биринчи, таанышсын, юридикалык жактарды көрсүн, документацияны көрсүн, канча жаран үй алды, канча акча түшүп атат, каяка кетип атат, эмне болуп атат, укугу бар да. Ушул толук маалыматтуу болгондон кийин анан катталышса, азыркы көйгөйлөр болбойт болчу да. Бирөөдөн эле кыскача угуп эле шашып барып эле, мисалы үчүн мен азыр айткандан алысмын.
бат эле жыркап келе кал биз сага үй алып беребиз. Жок. Бизди тактагыла, текшергиле. Качантан бери иштеп атабыз? Кандай иштерди алып баратабыз? Башка кооперативден кандай айырмачылыгыбыз болуп атат? Дальше биз менен сүйлөшүп көрсүн. Бизде мисалы үчүн келсе, жетекчиликтер деле эшигибиз постоянно ачык. Кимсе келсе, бардыгына ачык, айкын, так маалымат бергенге биз менен да сүйлөшсүн. Кайсы документтин негизинде иштейбиз? Биздин иш алып барып аткан, буга чейинки алып барган жумуштарыбыз мыйзамга дал келеби, келбейби? Ошол жерде кайсы жерден сизге мындай ойлондуруп атат, мошенство деген барбы, ишенбөөчүлүк деген барбы? Кайсы жерде, кайсы сөз болбосо, кайсы кыймыл аракет ошол кишини ойго салып атат? Ошону биринчи тактап, ачык так түшүнүп алса, бул учур азыр айтып аткандай эле бир кыска мөөнөттө бир убакта келип келет дагы бир кооперативдер баягы башында айткандай эле биз мында дегенде эле чет өлкөнү мисал кыла берет экенбиз. Чет өлкөнү мисал кылганга маргасы мисал кылабыз. Бирок биз чет өлкөлүк болуп этпейбизби? Биз кыргыз болуп атабыз да. Биз дагы чет өлкөлүктөрдөй аң сезимибиз жетип барса, кооперативдер өтө чоң бир ишеничке барат. Чит угарман көпкө күтүп калып коелучу. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, угуп атабыз сизди. Кош келдик. Бул Санжыра радиосу? Ооба, угуп атабыз сизди. Келечек кооперативине суроо берейин дедим эле да. Ошо биздин ушу кошуналарыбыз үй алыптыр. Первоначальный взнос 25%дан алыптыр. Дагы ылдый түшөбү же түшпөйбү? Ошо первоначальный взнос акчабыз жетпей атат эле да. Ким ошол боюнча маалымат берип кетсеңиз. Негизги алдыда пландарыбыз бар. Первоначальный ылдый түшүрүү деген пландарыбыз бар. Бирок первоначальный паевой төлөмдүн көп төлөнгөндүгү бул кооперативдин өзүнө эле жакшы да. Бирок тилекке каршы азыркы элдин шарттарына байланыштуу көп бизде мүчөлүктөр келип атат. Ошол первоначально жана жогору айтып кеткендей, угармандай эле баштапкы төлөмдөрүбүз аз болгондуктан биз каттала албайт экенбиз. Ошол себептен ошол жарандардын суроо талабына байланыштуу биз ошол төмөндөтөлү деген ойлорубуз бар. Бирок бул ишке пока ашпайт. Азыр суроо бар экен, окуп кетели. Саламатсыздарбы? Мүмкүнчүлүгү чектелген жагандарга жеңилдиктер барбы? Мисалы, бир үйдө бир квартира майып адамдарга жардам кылса болобу деген суроону 74-73 абоненти жазып узаткан экен. Анан дагы бир суроону окуп кетейин, себеби убакыт аз калды. Социалдык тармактарда алдап кеткендерин көрүп жатабыз. Ихсан, Ансар окшоп ушул сыяктуулар болуп кетпейсиңерби? Кимисине ишенерибизди билбей жатабыз дейт. Сураныш жооп берип коюңуздарчы дейт. Менин 30% акчам менен 1 жылдан бери ойлонуп жүрөм, жазылсамбы, жазылбасамбы деп дейт. Акыркы саны 1999 абонент. Ким жооп берет? Мен жооп берейин. Майып боюнча анан ошол суроо. Майып боюнча биз колдон келишинчекти азыркы кылып аткан жумушубуз өзү эң эле ылдый жардам катары бири-бирибизге жардам болсун, ынтымакка чакыруунун негизинде иштерибизди алып барып кетип атабыз. Бирок азыркы ар бир биздин мүчө туруп атканда деле баарына бирдей эле калыпта иш алып барабыз да. Үмүт да бул жерде азыр биздин практикабызда өткөндө канча эркек адамдар бар экен, мындай канча неберелүү болгончакты үйлүү болбогон адамдар да бар да. Ошолорду дагы баягы канча балдарым бар, монда неберелерим бар, үйүбүз жок, квартираныбыз деген. Ошолорду да үйлүү кылдык, Кудайга шүгүр. Ошондой эле сымалда баарына бирдей калыпта иш алып барабыз да. Бул деген сөз баягы өтө кыйналган адамды алдыракка жылдырып коюп, жакшыраак мүмкүн эмес деген сөздү түшүндүрөт. Бир сөз менен айтканда. Түшүнүктүү. Ардактуу угармандар, 13:54 билинбей бизге бөлүнгөн 1 сааттык убакыттагы соңку мүнөттөрүнө келип кетти. Келип калды. Азыр жыйынтыктоочу сөздү ар бириңиздерге беребиз. Ушул келечек мына күмөн санап мына 30% бар, 25% бар, эмне кылсам деп ойлонуп атам. Так мындай айта аласыздарбы, ишенимди айта аласыздарбы деп суранып аткан угармандарга ишеничтүү түрдө жыйынтыктоочу сөздөр менен айтып коюңуздар. Келиңиздер. Негизи турак жайлуу болом деген жарандарга кандай ыкмалар бар? Турак жайлуу болуу деген суроо тулду. Бул 4 ыкмасы бар. Биринчиси бул өзүнүн накталай акча алганыңа. Экинчиси банк аркылуу ипотечный кредит кылып өзүңө үйлүү кылууга. Үчүнчүсү бул курулуш компаниялардан баягы курулуп аткан убактысында алуу. Анан төртүнчүсү бул кооператив
кооперативтердин ыкмасы менен дагы бул жалгыз Кыргызстан тажрыйбасы эмес, бул баардык эле өлкөлөрдө болуп жаткан тажрыйба. Ошол себептен мен кооперативдер Кыргызстанга керек буну деген жобу акыркы ошол 2-3 жылдарда кооперативге болгон спростун көбөйүшү деле бул далил катары алсак болот. Ошол себептен кооперативтерге кызыгып өзүңүздөрдүн ошол үйлүү кылганга бир ыкма экенине кабыл алганыңызга суранат элем. Анан ооба кооператив болот экен, бул жакшы ыкма экен дебестиктен ошол кооперативдин ишмердүүлүгү боюнча да толук тастыктоо документтерин карап өзүңүздүн ошол бардык юридикалык жактан, финансылык жактан өзүңүздөргө консультация алып кооперативтерге, жалпы эле бизге эмес, бардык кооперативтерге ошентип кайрылсаңыздар болот деген сөз. Келиңиз. Кооперативге да катталам деген жарандар үчүн кайрылуу. Коркпоңуздар. Коркпоштон биринчи маалыматты толук алып алыңыздар. Бардык маалыматты так ачык айкын билип алгандан кийин эмнеге болбосун ишенсе болот. Анын үчүн баягы азыр эми кароолор жүрүп атканда жана эле сөзгө кайтканга аргасыз болуп атабыз. Эми бир кооператив тур эмес жумуш жасаган болсо, ал кишинин, ошол кооператив ачкан кишинин балким тур эмес системасындадыр. Балким андан ал жерде иштеген кишилердин тур эмес кылган кадамдары. Бул жакта биздеги айырмалары алдактан башка экенин айттык. Ошолорун тактап билип алса, келсин, ар дайым биздин эшигибиз ачык. Кызмат кылып келдик, дагы кылганга даярбыз. Канча жылда кылабыз деп дагы бирөө жөнөтүп атыптыр. Билдирүү дагы бир жолу жооп берип коюңуздар. Буга чейин жооп болгон, бирок жаңы кошулган угарман окшойт. Келечек турак жай кооперативи башка бир кооперативтерге окшоп, мынча мөөнөттү аласыз деп так келишимди жазып койгонго укугу жок, айта албайбыз. Очередтин негизинде 1 жыл, 1,5 жылдын тегерегинде үй алып атышат. Алгандар бар, 1,5 жылдын ичинде. 3 айдын ичинде да алгандар бар. Азыркы учурда азыркы кооперативтердин залыкасы тийгендигине байланыштуу мөөнөт бир аз узарып атат. Эң көп суроо 1,5 жыл. Түшүнүктүү. Жыйынтыктоочу сөздү андан келиңиз да ушул келечек Кыргызстандын келечекте бир жакшы бир өзүнүн жан дүйнөсүндө бир жакшы сезим болуп, үйлүү болуп, андан ары максаттар бийик болсун деген максат менен ачкан келечек кооперативинин ээси биздин негиздөөчүсү Курманалиев Элиман Курманалиевичке жыйынтыктоочу сөздү бергим келип атат. Келиңиз. Кандай жыйынтык айтасыз? Бардык адамдардын келип аткан кадам таштап ой пикири кандай болсо дагы ар бириңиздер кайсы кооперативди ойлонбоңуздар, баягы алдын ала сөздөргө эле ишенбей, полный документацияны карап койгуңуздарды суранам, потому что ар бир нерсенин сөзгө көп адам баласы ишенет экен. Бул нерседе эмес, далил. Мынча адамга үй алып бердим десе, значит ошончо адамдын документин көрүп коюшун. Биз ушу 2019 жылдан баштап иш алып барып кетип аткандан баштап айткан нерселерибизди биз видеодон да көрсөткөнбүз. YouTube'дан дагы келечек турак жай кооперативде баарын көрөт. Адан тышкарыда кимге, бизге эле эмес, башка кооперативтерге да кадам таштап атсаңар, ар бир сөзүн эмес, ошону полный далил менен көрүп койсоңор деген нерседен, же бирөө жарым акча бияктан келип, тияктан келип, ошону көрүп койсоңуздар деле укугуңуздар бар. Кооперативдин мүчөсүнө кирип атканыңыздардан кийин ар бир өзүңүздөрдүн укугуңуздарды унутпаңыздар. Ар бир адамдын өзүнүн эшигибиз ар дайым ачык. Бирок бизге эле келиңиздер дебейбиз. Ар бир нерсени изучать этип, анан кадам таштаңыздар өзүңүздөр. Анан өзүңүздөргө өзүң ишеним болуш керек. Эң башкысы өзүнө өзү ишенип, жаман ойдон алыс болуп, мен алам, демек 1,5 жыл аз эле убакыт, ушул убакыттын ичинде үйлүү болом деген жакшы кыялдар болсо кайрылсаңыздар болот. Келечек кооперативи YouTube каналыбыздан издеп таап алган үйлүү болгондордун видеосун толук көрсөңүздөр болот. Instagram, Facebook баракчаларында телефон номерлери жазылуу, ал жактан карап, байланышка чыгып, офиске келип, кенен маалымат алып кетсеңиздер болот. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз Санжира радиосунун жамааты. Жарнамалык негизде, ардактуу армандар, программабыз жарнамалык негизде болгон дагы бир жолу эсиңизге салгым келет. Программабызды жыйынтыктайлы, дагы суроолор болсо, Кудай буйрса Санжира радиосунда роликтер келип турат. Келечек кооперативи тууралуу телефон номерлер айтылат, жакын арадан баштап угасыздар, анан кайрылсаңыздар болот. Рахмат айтам, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, өзүңүздөр айткандай максат тилектериңиздер орундалсын, кыргыз элинин көптөгөн жарандарын үйлүү болуп, кубантып, сиздер дагы алардын кубанычынан өзүңүздөр да кубанычыңыздар. Ден соолук каалайм, бар болуңуздар. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Рахмат сиздерге да чакырганыңыздарга. Ыраазычылык билдиребиз.